Assalomu alaykum, hurmatli Taraza TV kanalining ko'ruvchilari. O'zingizlar bilgandek, Taraza TV kanali bir buyum bu. Emne qana bo'lmasin, sifatli qana bo'lsa, jarnoma qilamiz. Negizi bu videomiz hech qanday jarnoma emas, erkaklarga, yigitlarga erkakcha bir yo'l ko'rsatuv. Jashnoqalisiz, erkakcha, erkakcha o'xshmaydi, madaniyat turoq. Саламатсыздарбы жигиттер деппи? Жок эй, таршиев сыякты эле сүйлөшүш керек да, таштарсы. Анткени бул эркектерге, жигиттерге эркекче бир жол көрсөтүү видео болбойбу? Давай анда сүйлө. Урматтуу жигиттер, Кудайга шүгүр, кара көз шаарыбызда күндө той. Анда эмесе мына кыш келип, жаңы жылдык кечелер да башталат. Андыктан кекилик сыяктуу таштан ташка секирип, костюмчумду издеп жүрө бербей, биринчи биз көрсөткөн дарекке келсеңиздер, дүкөндүн ээсине, андан кийин бизге ыраазычылык айтасыздар. Урматтуу мырзалар, эсиңер болуп костюмчумду карабай, мени уксаңар, кененирээк түшүндүрүп берем. Бул жерде костюмчумдун түрү бар. Басы да ыңгайлуу, туфли жана атайын солидный пальтолор да бар. Андан сырткары, ушундай сонун костюмчумдарды болгону 1000 сомго 3 күнгө прокат кыласыздар. 1500 сом рубашкасы менен, жана ошондой эле рубашка өзүңүздөрдө алат. Урматтуу мырзалар, баарыңыздарды Эрнис костюмс дүкөнүнө чакырабыз. Толук маалымат алыш үчүн Instagram баракчасын жана номерин калтырып кетебиз. Oh, damn.